жумшак көндүмдөр жөнүндө подкасттар кутмандуу күнүңүздөр менен арбаңыз ә, томас эдисон сиз биз колдонгон лампочканы он миң жолу жасап анан он миңинчи жолунда ийгиликке жетишкен экен аракет кылыңыз аракеттен жазбаңыз мен сіздерменен қанат Алманбетов алмамбетов ал эми бүгүнкү биздин өзіңді бөлүктөгү өзүңдү ә, өнүктүрүү темасындагы биздин бүгін дағы маек болот анда бүгінгі бізден коногубуз аха kgнин тренери сейил қалдыбаева қош келипсиз қош келдік рахмат қанат саламатсызбы салам, салам достор біз биз ә, биринчи бөлүктө ә, жакшы ойлорду сүйлөштүк эле бөлүштүк эле маектештик эле болсо ошол ішкі диалог жөнүндө жақшы бір ойларды айтқансыз мына ошондон баштасак кыскача түшүндүрүп кетсеңиз анан андан ары уланталы ооба биз ички диалог өзгөрмөйүнчө негативдүү диалогту позитивдүү диалогго алмаштырмайынча өзүбүздү өнүктүрө албайбыз деп аяктаганбыз э эң сонун мисалы мен азыр ушул жерден ички диалогго кандай сөздөрдү колдонуш керек баса белгилеп айта кетейин э мисалы бул подсказка деп койсом болот угуп атып муну балдар кагазга жазып алса болот блокнотуна жазып алса болот телефонунун бетине жазып алса болот мисалы ката кетирип алса бизде өзүн өнүктүрүп жатып э бир нерсеге умтулуп атып ката кетиребиз ката катага биздинм мамилебиз кандай негативдүү әлбетте бір нәрсені қылып алсаң біреу урушат бала кезден бул калыптанып калган нерселер да бар қата кетирсе эле колго чаап турганбыз да ошол нәрсе иштеп кетеді да мен қата ката кетирбей жашашыбыз керек деген түшүнүктө жашайбыз анан кандай деп ойлойсуз канат ката кетирбей жашаганга мүмкүнбү бул деги эле жер үстүндө эми робот деле ката кетирет экен да ооба анан темир кетирип атса анан программа менен анан биз аны кантип кетирбейли албетте ошол себептен өспүрүмдөр достор катаны ар бир адам кетирет катаны дос катары карайбыз бул душман эмес бул дос анткени мен кетирген каталарым аркылуу өсөм жана үйрөнөм жана кандайдыр бир нерсе колуңардан келбей атса мен бул нерсени али түшүнө элекмин бул нормалдуу процесс мен муну түшүнөм тек гана дагы изилдей түшүшүм керек дагы кайра кайра кылып көрүшүм керек э мен туура жолдомун мен туура жолдо баратам буюрса билесиңерби туура жолдо экениңерди көрсөтө турган индикатор деп коебузбу же белги бул силерде коркунуч болуп атса шектенүү болуп атса белгисиздик болуп атса демек бул жакшы орусча подсказчиктер деп коет го жакшы жол көрсөтүүчүлөр силер туура жолдо баратасыңар коркуп атасыңарбы шектенип атасыңарбы белгисиздик болуп атабы ошол бараткан жолуңарда демек артка чегингенге болбойт мен туура жолдо баратам мисалы мен көп сферада ушул эле камерага тартылууда менде биринчи башында коркунуч болгон андан кийин камерадан өзүмдү көрүп алып ии өзүмө жакпай атам биягым кантет чачым кантет кийимим кантет деп атып анан мен аягында ойлондум да мен менин максатым бул мода көрсөтүш же мен косметолог эмесмин ме менки сулуу көрүнүш эмес менин максатым адамдардын ой жүгүртүүсүнө таасир этиш мен эмнеге өзүмдүн сырткы кебетеме фокус кылып атам дедим дагы бирок сизди косметолог деп тааныштырсам деле жарашчудай болуп калат азыр рахмат дейм дагы мен эмне кылдым ал коркунучту жеңгенге аракет кылдым коркунучту жеңиш үчүн кайра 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 ошол ишти кыла бериш керек аягында азыр мен камераны аябай жакшы көрөм да камерадан коркпойм камера мен досым болып қалды дегендей татаал іштерді кыла аламын бизде мындай кыла албайм татаал екен деп эле алыстан эле карап корко беребиз да биз кыла албайм деген сайын биздин мээге кыла албайсың деген команда кетет анан денебиз да жөндөмдүү болуп калат мен кыла алам кылганга аракет кылам дегенде мээге туура команда кетет мээ сага жөндөмдү берет чыгуу жолдорун берет мээ менен мындай келишип иштеш керек да биздин мээбиз ушундай сонун жаратылган биздин мээбиз ушунчалык ийкемдүү каяка бурсаң ошол жака жөнөйт эгер позитивдүү жакка бурсаң позитивдүү негативдүү жакка бурсаң негативдүү а өзүн өнүктүрүүдө мээ менен келишим түзүп алуу аябай сонун нерсе мисалы кыялдарыма умтулам оңой менен жеңилип бербейм мен жеткилеңдикке эмес прогресске умтулам эч бир адам жеткилең боло албайт перфекционист деген адамдар бар булар баары идеалдуу болуш керек баары жеткилең болуш керек бирок ушул нерседен кутулуш керек эч качан жеткилеңдик эч качан идеалдуулук болбойт бул жер үстүндө баары бир бир жерден кемчилик таблат ошондуктан ага фокус кылбаш керек эң негизгиси мен прогресс бар менде менде өсүү бар менде умтулуу бар э кыйналган учурларда өзүбүздү шыктандырганды үйрөнүшүбүз керек биз эмне кыйналсак эле дароо башыбызды жуурканга катып алып чүмкөнүп жатып алгыбыз келет да жок ар бир жолдо ашуулар бар э сайлар бар дөңдөр бар агын суулар бар мисалы кайсы бир жолго түшсөң эмне болот сөзсүз түрдө тоскоолдуктар э тоскоолдуктар бул кадимкидей бизди бекемдейт бизди такшалтат да тоскоолдуктар жакшы нерсе ката дагы жакшы нерсе биз каталарыбыздан көп нерсе үйрөнөбүз өзүн өнүктүрүүдө ушул нерселерди эске алыш керек дагы алга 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 кете бериш керек андан соң жаңы нерселерди байкап көргөндөн коркпош керек анткени достор өзүңөрдү байкапкөр өтө татраак нерсе ооба өзүңөрдү байкап көрмөйүнчө өзүңөрдү дискомфорттук аймакка э өзүңөрдү мындай жайсыз ыңгайсыз аймакка түртмөйүнчө өсүү болбойт сиз айтсаңыз эстеп кеттим мектепте окуп жүргөн кез эле анан мектепте кандай бир эки бир кыз бир бала эле алып баруучу да ал эле алып барат ага көнүп калганбыз ага баарын жүктөп коебуз дагы анан биз болсо баягы экинчи эле пландагы адамдарбыз анан бир жолу канат сен алып барышың керек деп калды анан мен коркуп атам сиз айткан нерсени аябай коркуп атам да анткени биринчиден мен эл алдына чыгып көргөн эмесмин тиги эмне дейт тиги болсо көбүрөөк күлөт бул ушундай ойлор менен корктум бирок башка вариант жок бирөө менин ордума чыгып бербейт анан даярданыш керек болду анан чыктым албетте сіз айтқандай нааразылыктар болды мындай кылсам болмок тигини айтсам болмок эле деп бирок ошол кадамды кыла алдым бирок ошол кадамым азыркы күнгө чейин эсимде биринчи жолу микрофонго радиодо сүйлөгөндөгү сезимдериңизди бөлүшө кетпейсизби кандай болдуңуз эле эң негизи сиз айтмакчы мен микрофонго келгенде эл алдына чыкканда мукактанып сүйлөй алчу эмесмин сүйлөйүн десем эле үнүмдүн сексен пайызы ичке кетет жыйырма пайызы бери чыгат да кантип ушул деңгээлге жеттиңиз баягы бир тамаша сөз бар егер де гитараны үйрөнгүң келсе гитара менен кошо сууга секир дейді да анысыкандай мені ошондой қылып микрофонго эң ең біріншіле таштап коюшту мен эч нерсени билбейм анан ойландым үйге бардым эмнени ә, сүйлөшүм керек тигини қарадым мұны қарадым тигінің сүйлөп атканын қарадым уақытымды ошоға бөлдім толугу анан аяғында ұйқысыз күндер өттү дегендей да анан ошентип отурган микрофон менен дос болуп бүгүнкү күндө микрофон менден тажап калган учур да бирок сиз артка чейинген жоксуз э ооба күндө коркконго карабай ыңгайсыздыкка карабай ал кезде мага айтүкүлдөгөнгө карабай сенин талантың жок экен кетип эле калчы дегендер деле болду дегендер болду бирок канат сен кетпешиң керек сен бул жерде керектүүсүң деп айткан эжелерим де да болду мен аларды бүгүнкү күнгө чейин кандай болсо ошо бойдон эсимде да бул жүрөктө калган нерсе албетте сиз айтмакчы жаманы мен унуттум бирок ал нерселерди унутуу менен мындай аракет кылып ошондой күчтүү айткан адамдардын сөздөрүн угуп ана ошолорго көбүрөөк ынангандыктан мына бүгүнкү күндө сиздин жаныңызда микрофондо отурам да ушул жерден мен өспүрүмдөргө бир ойду айткым келип атат бут тоскон адамдар дайыма кылбай эле кой талант жок экен сенде потенциал жок экен эмне кыласың деген адамдар болот эгер ичиңерде өзүңөргө ишенсеңер ошол меники деп жүз пайыз ишенимдүү болсоңор алга эле кете бергиле бут тоскон адамдарды укпайбыз э аларга карата өзүбүздүн ичибизде бир иммунитет жаратып алганыбыз жакшы да анан дагы бир нерсени баса белгилегим келип атат өзүбүздү эч кимге салыштырбайбыз салыштырбайбыз салыштырган адам өспөйт салыштырган адам өнүкпөйт мисалы э түшүнүктүүрөөк болуш үчүн эгер көз өзүн кулакка салыштыра берсе мен эмнеге кулактай болуп уга албайм мен эмнеге кулактай болуп уга албайм анда мен көрбөйм деп көзүн жумуп алса ә... же болбосо кулак мен эмнеге көздөй болуп көрө албайм деп туруп кулагын жаап алса кандай болот э анда организмде өсүү болбойт анда бул майыптык да ошондуктан биз билишибиз керек Біз бир ә, организмдин бир мүчөсүбүз да мисалы кыргызстан бир организм болсо э ә, кыргыз эли биз ошонун бир мүчөсүбүз биз ошол коомдун бир жагын чойгон адамыбыз да мен мисалы мен эмнеге саясатчы боло албайм мен саясатчы болгум келет мен сүйлөбөйм мен психолог болбойм деп отуруп алсам мисалы мен билем менден саясатчы чыкпайт анткени мен кызыкпайм бул менин Ө, мен андан рахат ала албастыгымды билем да страсть деген сөз жагып атат ушу кыргызчасын бере албай атам кыргызчасы биздики негативдүү кумар деп о негативдүү кумар деп о лган бул баягы бул тим эле ичиңде күйүп турган нерсе да күйүп жанып турган кыргызстанды кыргызстандын ошол ар бир өспүрүм бул бир бөлүгү деп айтпадыңызбы ба? анан укканым бар эле могу биздин чыпалагыбыз эгерде муна эми чыпалак эми эмне үчүн керек бул бешөөнүн бирөөсү да эң кичинекейи алсызы бирок эгерде чыпалак жок болсо ооба колдун жарты күчү жок болуп калат экен кызык э алсыз бирок ошондой экен да анан аныандай сиз айтып аткандай эле биздин баягы өзүбүздү алсыз сезип мен эмне кыла алмак элем тиги муратты карачы мага караганда келбеттүү дамирди карачы ал жакшы сүйлөйт мага караганда деп өзүбүздү салыштырып ага карата өзүбүздүн мындай төмөндөп кете береді екенбіз да ылдыйлап ылдайлап а салыштырбаңыз сіз ал мұрат чыпалак сіз бармақ дағы бирөө аты жоқ анан баарыңар биригип сонун иш кыла аласыңар да ошондуктан салыштырбайбыз салыштыруу адамды аябай талкалайт салыштырып башка бирөөгө суктангандан көрө өзүңөргө суктангыла мен кандай сулуумун мен кандай сонун жөндөмүм бар э билбесеңер өзүңөрдү изилдегиле изилдөөнүн жолдорун айтып бердим э сурагыла улуу ә, адамдар менен устат тапқыла, ментор деп коебуз кеңешчи тапқыла, ата энеңер досуңар болсо ата энеңер аябай мыкты мамилеңер болсо бул анда силерге чоң утуш да ага, сөзүңүзгө аралы дагы суроо бар мисалы мисалы бир ә, актерду бир ырчыны бир ә, психологду тренерди көрүп алып ошого окшошом деп өзүбүздү салыштырган болобу мындай андай болот андай болады. Негізі көп адамдардың ийгилигинин тарқын қарай тұрған болсок алар кайсы бир кезде бирөөнү көріп uh -huh. анан қиялданып анан ошол қиялдарына жеткендер uh -huh. бар да мен өзімді айта кетсем бір кезде бір китеп оқығам. Uh -huh. ал китепте психолог ә, дайым радиоға барып угармандары менен радио арқылы жолугушуп түз эфирде анан түз эфирден кеңештерин берет да мен аны окуп атып аи мен дагы ушундай психолог болсом деп кыялданып койгом бир учурда бир учурда китеп окуп атып эле анан ал кезде журналисттик билимим бар болчу азыр ошол ишке ашып атат дагы бир учурда мен региондорду кыдырып тетиги кыргызстандын бир булуң бурчуна барып тренингтерди өтсөм мен кыргыз элинин ошондой жактарына жетким келет деп кыялдангам бир нече проект менен мен чектешкен өзбекстан менен тажикстан менен чектешкен айылдарда болдум дагы а бүгүнкү күндө мына ушундай онлайн форматта азыр мен ар бир кыргызстандын булуң бурчтарында каякта интернет болсо ошол жака кирип барам да карасаңыз баардык кыялдар орундалат өзүңөр таң калып каласыңар эң негизгиси кыялданыш керек өзүн өнүктүргүсү келген адам чоң чоң кыялданыш керек да ошентип ә, сөзүбүздү жыйынтыктай турган болсок өзүбүздү эч кимге салыштырбайбыз анткени ар бирибиз өз өзгөчөбүз уникалдуубуз ар бирибиздин өзүбүздүн өз өз сонун таланттарыбыз өз бар жөндөмдөрүбүз бар жана жана сиз баса белгилеп кеткендей кайсы бир адамды үлгү кылып алсак дагы бул жаман эмес анан ә, өзүңөргө ментор э устат деп коебузбу силерди туура багытка сала турган силер менен сырдашууга даяр ушундай бир адамды таап алсаңар андан бетер сонун болот анткени өзүн өнүктүргөн адамдын сөзсүз түрдө устаты ментору же жетекчиси дейбизби же сырдашыбы же досу жакшы санаалаш э жакшы санаган ата энесиадам же ата энеси досу ким болбосун кыскасы чөйрө өтө маанилүү сен аралашкан адамдар маанилүү эгер өзүн өнүктүрүүгө дайым далалат кылган адамдардын арасына барсаң сен даы ошондой болосуң артка тартып турган көрө албаган дайыма мындай пессимисттик ой жүгүртүүдө жүргөн адамдар менен аралашсаң анда сен деле ошондой болуп каласың да демек өзүн өнүктүрүүдө бул дагы өтө маанилүү жакшы бир асыл ой бар жакшы ниетти жаман чөйрө бузат дейт да ошондуктан чөйрөбүзгө да көңүл бурушубуз керек экен да дагы бир нерсем өспүрүмдөр өзүн өнүктүрүүдө жардам сурагандан эч качан тартынбайбыз биз адам болгондон кийин биз коомдун бир мүчөсү болгондон кийин адам адамга муктаж э адамга адам керек деген сонун ыр чыкпадыбы баягы ооба пандемия учурундачы ошол ырда аябай көп терең маани камтылган адамга адам керек болгондуктан жалгыз дарак токой болбойт деген даг жакшы кеп бар да ошондуктан эч качан мен жалгыз эле мен өзүм эле кичине баягы өзгөчө жалгыз чоңоюп калган же үй бүлөдө жалгыз эркек жалгыз кызда кээде ушундай көрүнүштөр болуп калышы мүмкүн баягы тарбия стилинен да көз каранды мен өзүм эле өзүм эле ооба өзүң деле өнүксөң болот бирок качан бир команда менен же качан дагы бир жаныңа бир шерик таап алганда бул аябагандай дагы сонун эффект берет да сонун таасирлүү болот албетте өзүн жеке өнүктүрүүчү дагы сфералар бар аны да эске алыш керек бирок мындай чоң кыялдангыла дебедимби ошол кыялды ишке ашырыш үчүн кээде жардам да сураш керек болот да кээде команда керек болот жакшы анда эмесе биз жыйынтыктайлы анан албетте өнүгүүдө бүгүн сонун нерселер айтылды бизди ә, көргөн жана уккандарга дагы бул чоң салым болду деген үмүттөмүн аракеттен жазбаңыз өзгөрүүнү өзүбүздөн баштайбыз ооба канат акырында ушу негизи эле өзүн өнүгүүдө ийгиликке жетиш үчүн бул ийгиликтүү адамдарды биз көргөндө айсбергтин учун эле көргөндөй болобуз да ооба а бирок айсбергтин түбүндө толтура нерсе э мисалы чыдамкайлык бекемдик ишеним өжөрлүк күч жумшоо туруктуулук чарчоо кээде үмүт үзүлөт кээде үмүт пайда болот тайманбастык туруктуулук боорукерлик позитивдүү мамиле өзүңө жардам берүү кыскасы ушунун баардыгы келип туруп анан ийгилик да айсбергтин үстү эле ошол себептен өспүрүмдөр эч качан бир эле жолу кылгандан кийин же бир нече жолу бир нерсени кылгандан кийин окшошпой атса артка чегинбегиле эч качан артка чегинбегиле өзүн өнүктүргүсү келген адам алдыга гана улам өзүн жана мен айткандай дискомфорттуу зонага гана түртөт алдыга гана умтулат өзүн дайыма ички диалогу менен иштешет позитивдүү алып жүрөт ичинде дайым өзүн көтөрмөлөйт өзүн шыктандырат өзүнө берген баасы менен иштешет анан ошондо өзүңөрдү өнүктүрүү эң сонун деңгээлге жетет жакшы бул соңку суроом болсун ушул сиздин ийгиликти жаратууда деги эле ушул карьера жана башка нерседе бүттү мындан кийин мен кылбайм мун нерсени таштайм деген күнүңүз болду беле жана ушундан чыгууга кайсыл нерсе жардам берди аябай сонун суроо болот андай күндөр болот тим эле мен эмнеге кылып атам муну ким үчүн кылып атам деги эле кимге кереги бар ар бир өспүрүмдө болушу мүмкүн ар бир адамда болушу мүмкүн ошондуктан мындай сезимдер келгенде тек гана бул чарчоонун белгиси эч кандай чочулабагыла эмоционалдык жактан чарчоо денелик жактан чарчоо бүгүн уктап турайын анан эртең көрөбүз деш керек дагы же болбосо дагы бир жакшы суроо бар мага бул нерсе эмне үчүн маанилүү дегенде өзүң жооп берип атып эле кайра өзүң мотивация аласың да чарчооң жазылат мага бул эмнеге керек мен муну эмнеге кылып аттым эле деп кайра эстеш керек анан албетте жакшы эс алуу жакшы шыктандыруучу адамдар менен жолугуу анан ошону менен кайра өзүң калыбыңа келесиң бул нерсе ар бир адамда болот жакшы ыраазычылык билдиребиз бар болуңуз ушинтип талыкпай эмгектенип дагы жүрө бериңиз үй бақыт бакыт каалайлы сизге рахмат канат сизге дагы анда кайрадан көрүшкөнчө достор урматтуу достор мынакей биз бүгүн сиздер менен сонун маектештик стив Джобс өз убагында айткан экен эгерде дейт жақын жерге баргың келсе анда өзүң жалгыз кет дейді, да алыска баргың келсе жакындарыңды унутпа дептир сиздер журналист канат алмамбетов болду